Суроо жооптун алдында эле эскерте кетейин: көпчүлүк жерге барганда эле дароо эле мектеп, бала бакча, спорт комплекс, анан таза суу жөнүндө айтып атасыздар да. Эми бул төрт маселе боюнча биз күнүгө өкмөттө, күнүгө жыйын, күнүгө ушул сөз. Мисалы, таза суу боюнча биз жылына 20дан 30га чейин айылдарды таза суу менен камсыз кылып, жылда ошентип келатабыз. Ошо сиздердин айылда таза суу жок болсо, ага да жетебиз. Анткени мына министр отурат деп коюңузчу. Ар бир айылда, кайсы айылда таза суу менен камсыз кылына элек, бүт учетто турат, менде да мына могу жерде турат. Анан аган ошо жеткиче чейин эле бул жерде ошо жарым саат, ушу 2 саат жолугушуу болсо, 2 саат бою ушу таза суу, мектеп, анан спорт комплекс, анан деп неме кылбай, бала бакча деп. Мектептер боюнча мына билесиздер, акыркы союз чачыраган мезгилден бери мектептер почти салынган эмес десек болот. Ар бир мектебибиз ар бир айылда тетиги 60-, 70-жылдагы мектептер, 80-жылдагы мектептер болчу. Акыркы 5 жылда мына биз бир 1000ден ашык мектеп салдык окшойт болжол менен. Ошентип 3,5 миң айылга чейин жетебиз, эгерде мектептер эски болсо. Аны дагы мынакей жүздөгөн мектепти, жылына 100дөр мектеп салып келатабыз. Мына Оштун өзүнө эле, шаардын өзүнө эле 15 мектеп салып атабыз, Бишкектин өзүнө эле 35 мектеп салып атабыз. Мына ушу күзгө чейин, сентябрга чейин беребиз. Анан ар бир айылдарда жанакы урайын деп калган, МЧС окуганга болбойт деп берип, справка берген айылдарды дагы алмаштырабыз. Ошон үчүн баарын бир жылда алмаштырып коюш кыйын. Ошон үчүн жыл сайын уже ар бир айылга жетип барып атабыз да. Бул бир. Экинчи, андан кийин бала бакча боюнча дагы күчүбүз жеткен айылдарга акчабыздын чөнтөгүбүзгө жараша салып жеткизебиз. Ар бир айылга ошо бала бакча жеткизишибиз керек акыры бир 30-, 40-жылдарга чейин. Андан кийин, анан ошондон кийин анан спорт комплексти айтсаңар болот да. Андан кийин анан спорт комплекстерди салалы. Биринчи кезекте биз таза суу, мектеп, бала бакчаны бүтүрөлү, анан спорт комплекстерге өтөлү да. Ушуларды мындай бир сөз кылбай, мындай мен чече турган, республика чече турган маселелерди айтсаңыздар. Анан эгерде адилетсиздик болуп атса, калыссыздык болуп атса, тиешелүү укук коргоо органдары тарабынан, сот тарабынан, прокуратура, ошолорду айтыңыздар. Жанакы ошол ушул маселелерди айтпай, тез тез айтсаңыздар, ошондо жыйын дагы тез бүтөт. Сиздерден кийин мен Алай районуна барам, ошого дагы баягы убакытыбызды үнөмдөп, убагында жетип баргандай бололу. Анда сурооңуздарды бере бериңиздер. Рахмат, Кожоевич. Биринчи микрофон. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, биздин айылга куш келипсиз. Мен жеке айыл тургуну болом, Акимбекова Жамбы. Күйөөм Култомат менен калп жерден жара жабылып Атыңыз ким дедиңиз? кетти. Акимбекова Жамбы. Күйөөм Жамбы эже, Жамбы эже, атыңыздарды эле айтып туруңуз да, Жамбы эже. Күйөөм Акимбеков Рахматулла, өзү да үчүнчү топтогу майып. Азыр Молдованка 27де оор акыбал, оор акыбалда ооруп жатат. Ошого ошону карап берүүңүздү суранам. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Эмне болуп камалды? Эмне болуп? Кылмыш, эмне кылмыш? Кур жала жабылып камалып кетти. Эмне кур жала, эмне деп шашпай айтып берсеңиз, кур жалабы же башкабы? Азыр мына биякта тиешелүү органдарда отурат, беттештиребиз сиз менен кана. Жарыбашынан бирөө өлүп калса, ошол машинеде сен барсың деп. Күйөөм өзү оорукчан, бир көзү да көрбөйт, бир бир тиши жок, оорукчан эме, ушу калп жала жабылып кетти да. Кайсы орган тергеди эле? Милициябы, прокуратурабы же улуттук коопсуздук кызматыбы? Чоң Алайдан, Ошко, Оштон терген. Сиздикиби? Кана, айтыңызчы ушул боюнча. Саламатсыздарбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Өзү оорукчан, үчүнчү топтогу майып. Угуңуз, угуп туруңуз азыр. Чоң Алай айылынын тургундары, бул иш боюнча 2022-жылы 16-октябрь күнү Жусупов Ишенкул жансыз денеси суунун боюнда табылган. Ал жерде 2 күнү эки адам аларга жаракат келтирип, ошонун жыйынтыгында каза болгон деп чечим чыккан. Бул боюнча соттолуп, экөө тең сот жолуна тартылган. Бирөөсү 12 жылга, бирөөсү 11,5 жыл. А өлгөн киши киши колдуу болгонбу? Ооба. А өлүмүнө ошо эки киши? Эки киши күнөөлүү болуп чыккан. Бул кишинин жолдошу, анан дагы башка киши бар? Ооба, экөө. А далилдериңер беле? Далилденип, тергөө болуп, сотко берип, соттун чечими чыккан. Эмне болуп өлтүргөн экен? Мушташыппы же эмне болгон? Булар чогуу отуруп, ошо бири бирине залал келтиргенде, ошонун кесепетинен каза болуп калган да, от получения травмы. Мушташып? Мушташып. Арак ичкенби, ичкен эмеспи? Арак ичип отуруп. Арак ичип алышкан, э? Сот анан соттагы туруп бирдеке айтайын деп атат. Саламатсыздарбы, Жогорку Соттун төрагасынын орун басары Камчыбек. Бул иш Жогорку сотко чейин жеткен, 25-январь 23-жылы өкүмдөр күчүндө калган. Биринчи, экинчи инстанциянын күчүндө калган. Баардык экспертиза, далилдер чыккан беле? Канча жылга соттолду эле жолдошубуз? 15 жыл дейт, бирок мунун вообще катыштыгы жок. Саат 10до эле үйгө барган, таптаза жерден 3 күндөн кийин алып барып камап, ушундай курчалатып камап койдулар. Азыр акыбалы оор, ооруп атат. Эми мындай кылалы. Кара берип. Соттун күчү Арызын күчүнө таштадым. кирген экен. Угуңуз, угуп туруңуз. Соттун күчүнө кирген экен. Эми сиздер арыз жазсаңыздар, бизде баягы жанагы ырайым берүү боюнча 15-16 кишиден турган комиссия бар. Ар тармактан чогулган, президенттин администрацияда. Арыз жазсаңыз, анан мен ошо сиздин арызыңызды жана ырайымга же өзү жазсын, же сиз жазсаңыз деле болот. Эми юридикалык жактан боло береби, келинчеги жазса? Арыз жазып сизге таштадым. Арыз эмес, ырайым деп, арызыңызды эмес, ырайым деп жазгыла. Анан мен комиссияга берем, комиссия дагы анан тергеп, баягы териштирип чыгат: туура козголгонбу, экспертизалары кандай болгон, соттун чечими туура чыкканбы, туура эмес чыкканбы. Алар да изилдеп чыгат дагы, анан мага келип айтат: туура эле чыгыптыр же болбосо туура эмес экен депчи. Анан ырайым беребизби же бербейбизби, анан чечим кабыл алабыз. Түшүндүңүз, э? Түшүнүктүү болдубу? Кийинки микрофон. Экинчи микрофон. Мен Кабарбеков Мирмамат, Текели айыл өкмөтүнө караштуу Каратейит айылында жашаймын. Жашым 90га кирди. Билимдүүмүн, институт бүткөн кишимин. Ушул жерге детсад салабыз деп 40 киши арыз жазган эди. Ошол арыздын негизи быйылдан бери чечилбеди. Анан чечилбеген үчүн Бишкекке барып карасам, чечилиптир, бирок тизмеге кириптир, акчасы карар эле экен. Финфинге кирсем Азыр Жекенди айылына деп атасызбы? О, Жекенди эме. Бала бакча? Эме, Каратейит айылы. Онда детсад мамлекет эч салган эмес. Жаңы бир детсад бар, ол 7 километр Карамыктын жанында турат. А биздин кыштак жогору жагында, ал жерде балдарды көтөрүп келүүгө болбойт экен. Балдардын саны жетишет, сметасы даяр, проектиси даяр, даярды көтөрүп жүрөм. Эми ошого бир акча каражаты өкмөттө жок, акимде да жок. Кайсы айыл дедиңиз, Жекендиби же? Каратейит айылы. Каратейит чек арада турат. Ошого кичине акча берсеңиз, бүтүп калмак эле. Бар жогу бүтүптү, көрүп келдим. Мына Орунтаевге да рахмат айтам, агартуу министрлигине айтам, мурдагы, эски, жаңы акимдерге да рахмат айтам. Ушулардын жардамы менен ошол иштер бүттү. Эми ошого кичине акча берсеңиздер, ушуну эл суранып атат. Болду, түшүнүктүү. Нуртан мырза, сиз мындай кылыңыз: быйыл бюджетте каралган эмес, эмдиги жылкы бюджетке киргизген дагы, апрель айынан баштап салып, эмдиги жылы 3-4 айдын ичинде бүтүрүп бересиңер. Буга эмне үчүн дегенде, чек арада турасыңарбы, Каратейит, э? Бюджетке Чек ара аймагында. Тизмеде турат ал. Болду, билебиз. Кийинки жылдын бюджетине киргизип, көзөмөлгө алып, чек арада тургандарга тез тез салып берели деп атам да, чек ара айылдарына. Урматтуу Садыр Нургожоевич, мен Дароо Коргон айылынын жашоочусу Жамботоев Шарабидин. Биринчи маселе ушу Дароо Коргон, Үч Коргон жолу жөнүндө. Өзүңүзгө белгилүү, бул стратегиялык жол райондун калкына жана районго өтө экономикалык жактан маанилүү жол. Көп жылдардан бери иш башталып, бүгүнкү күнгө чейин пайдаланууга берилбей турат. Ушул жолду пайдаланууга берүүнү жана жолдун курулушуну жандандырууну жеке өзүңүздүн көзөмөлүңүзгө алууну элибиз өтүнөт. Жана мындай айтканда, бул жолдун узундугу 117 километр болсо, анын 50 километри биздин райондук 16- жол тескөө ишканасынын балансасында турат. Бул өтө татаал зона. Ал жерге төрт көпүрө, эки ашууду, жолун кеңейтип оңдош керек, кошумча күчтөр керек. Министр, айтыңызчы, кайсыл деңгээлде жол? Саламатсыздарбы, чоң агай. Дароо Коргон, Үч Коргон жолу 120 чакырым. Мурдагы жылы долбоорун даярдап бүткөнбүз. Долбоордук баасы 8,5 миллиард сом. Биз инвесторлорго да каралып, ал жагында иштегенбиз, бирок азыркы учурда бизде. Республикалык азыркы действующий жолдордун баарын оңдоо иштери башталган. Ушул бүткөндөн кийин поэтапно карашыбыз керек же болбосо инвестор менен карашыбыз керек. Жол өтө татаал, 3600, 3700 бийиктикте өтөт. Бул жергиликтүү маанидеги жол. Азыркы учурда биз реконструкция кылып, төртүнчү категорияга чыгарышыбыз керек. Кечээ сен, по-моему, Талдыкка барып келдиң, э? Талдыкка. Жок, мен Талдык менен өтүп келдим бул жака. Өтүп келдиң, э? Талдыкка биз туннель неме кылалы деп эдик белек, пландаштыралы деп эдик белек, ошол кайсы деңгээлде турат? Ал маселе дагы бар. Азыркы учурда ал баягы идея катары эле, ТЭОсун дагы баштай элекпиз. Бир 7-8 чакырым болот, бир 20-25 чакырым перевалды кыскартат. Перевалда болсо 7-8 чакырым туннель болот. Туннель болот. Туннель түз тешип өтсөк, туннель. Түз тешип өтсөк. В общем, биздин планыбызда Талдыкка дагы туннель менен өтүү планыбыз бар, туннель казуу. Аны дагы ушу кийинки жылда, келе жаткан жылдарда туннель салабыз аяка. Эми жолдун эмесин айтып берди сиздерге. Акыбалыбызга жараша, ал күчүбүзгө жараша бүтүрөбүз жолду. Чоң Алай жергесине куш келипсиз. Мен Жекенди айыл өкмөтүнө караштуу Чулук айылынын тургуну Жаркынбаев Маматкул. Чулук айылы боюнча бир маселе боюнча келгенмин. Маселебиз суу, таза суу жана сымат суу. Бул боюнча азыр эле акимдин кабинетинде кеңешме өттүк. Бул боюнча Анан айтып берсин. ал боюнча ошол немеден подрядчиктер келип көрүп кетти. Акимдин жообун угуңуз, акимдин жообун, болду. Кана, айта баштаңыз. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Чулук жана Калык айылдарынын суу катуусу менен камсыз кылуу максатында жергиликтүү бюджеттен акча каражат бөлүнүп, проектиси даярдалып жатат. Быйыл бүтүрүп, курулушун баштап, 2027-жылы ишке киргизип беребиз. Чулук айылында 100 гектар айылды басып турган жер суу менен камсыз болот. Кошумча 30 гектар жерди айдоо сугат түрүндө которуп беребиз. Рахмат. Экинчи микрофон. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич! Биздин Чоң Алай өрөөнүнө куш келипсиз. Менин атым Шайыргүл. Мен 84 жаштагы атамдын кайгылуусу менен келип отурамын. Менин атам Маматкайымов Рыскул бүгүнкү күндө 84 жашта. Ушул Чоң Алай районуна караштуу Карамык айылынын Ленин орто мектебинде 42 жыл эмгектенип, катардагы мугалимден баштап мектеп директорлугуна чейин эмгектенди. Бирок бүгүнкү күндө эмгеги бааланбай, эмгек сиңирген мугалим наамына документ тапшырганбыз, ушул күнгө чейин ала албай жатабыз. Атам директор болуп иштеп жүргөн күндөн баштап, 1981-жылы Чоң Алай районунда ал мезгилде техника жетишсиз, өтө катаал кыш 6 айга созулган мезгилдерде ушул Чоң Алай районундагы алгачкы заманбап эки кабаттуу, заманга шайкеш келген типовой мектепти курдурган. Ал мектептин башка мектептерден өзгөчөлүгү 12 компьютердик кабинет ачылып, кыздарды чеберчиликке окутуу үчүн сегиз тигүүчү машиналарды, эркек балдарды устачылыкка окутуу үчүн беш станок, шоферлукка окутуу үчүн ЗИЛ 34 маркасындагы масло машина жана 7475 маркасындагы трактор алып келип, ушундай эмгектерди кылган жана 1 гектарга картошка эгип, 60 койдун башын 60ка жеткизип, окуучуларды ысык тамак менен камсыз кылып турган. Жакшы, түшүнүктүү. Менин суроом бар сизге, менин суроом: канча жыл мугалим болуп иштеди атаңыз? 42 жыл мугалим болуп иштеген. 42 жыл. Ошол атамдын эмгегине Болду, түшүнүктүү. Мен азыр жообун берейин сизге, убакытты үнөмдөйлү, жообун берейин. 2020-жылга чейин, билесиздер, мындай сыйлыктар, мисалы, сыйлыктар, заслуженный деген, баатыр деген жана башка, баардыгы акчага сатылып келген. Мына госоргандагылар деле отурат, эч кимге жашыруун эмес. 10 000 долларга чейин болчу, 5000ден 10 000 долларга чейин болчу. Анан мен 20-жылы келгенде муну ревизия кылдырганмын. Кана, сыйлык алгандардын баардыгынын фамилияларын көтөрүп чыгып, ким кандай алган, канча жашта, эмгеги сиңгенби, сиңбегенби деп туруп, бир жарым жыл ревизия кылдырганда, 30га чыга элек мугалимдер, врачтар, эми тааныш билиштик кылып, акчасы барлар, заслуженный алып алгандар чыккан. Эки ырдап чыгып койгон жапжаш кыздар, балдар заслуженный артист, эл артистин алып алгандар болуп чыккан. А 30 жыл, 50 жылдан бери эмгеги сиңген аксакалдар, эжелер, апалар ушундай албай жүргөндөр болгон да. Ошон үчүн 2021ден баштап биз 300дөп, 400дөп сыйлык бердик, билесиңерби? Мен тапшырып аттым го, жылына эки жолу, үч жолудан тапшырып аттык. Анан жалаң ушундайларга тапшырып берип аттык да. Баягы эмгеги сиңген, 30 жыл, 60ка чыккан, 70, 80ге чыккандардын баарын. Азыр 84 жашта экен, өмүрү узун болсун. Дагы деле эмгеги 40 канча жыл мугалим кылган болсо, бул адам татыктуу. Анан биз берип бүткөндөн кийин, эми бүттү деп эсептегенден кийин, баягы чыныгы эмгеги сиңгендерге берип бүттүк дегенден кийин, биз сыйлык берүүнүн эрежелерин өзгөртүү боюнча тапшырма берген. 47 сыйлыктын түрү бар экен бизде, сыйлыктын түрүн эле жаза бериптир иши кылып. Анан кийин биз аны бир 20га түшүргүлө деп, 20га түшүрткөнбүз. Жогорку Кеңештин дагы сунушу болуп атат, 15 эле кылалы деп. Ага деле макулбуз, бирок келе элек, по-моему, бизге келе элек. Жогорку Кеңештен мына эми келет, 20га түшөбү, 15ке түшөбү, бекитип берем, мыйзам менен кабыл алынат. Мен кол коюп туруп, андан кийин кайрадан баягы ушундай аксакалдарга, эмгеги сиңгендерге бере баштайбыз. Ошондо сиздин атаңызга сөзсүз беребиз. Бул эми бир 2-3 айдын ичинде боло турган нерсе. Сиз органдын башчысы, эске алып коюңуз, жазып коюңуз, мынакей, бүт баарын бул кишиге берели. Макул, беребиз. Мына, болдубу? Дагы ишиңиз барбы? Айта бериңиз анда. Андан сырткары ушул атамдын эмгегин эске алып, 2012-жылы Карамык айылынын жашоочуларынын кайрылуусу менен Ленин атындагы орто мектебинин жамааты, кесиптик конуштун чогулушунун токтому, Жекенди айылдык кеңешинин депутаттарынын токтому, Чоң Алай райондук кеңешинин токтому. Атын берүү боюнчабы? Кыска эле айтып коюңуз. Ооба. Болду, берели, берели. 42 жыл мугалим болгон аксакалга берели. Жергиликтүү бийлик, аким уюштуруп, депутаттар менен сүйлөшүп, атын берип коебуз. Аткарабыз. Үчүнчү микрофон. Болдубу, ыраазысызбы? Урматтуу ажобуз, биздин тоолору бийик, абасы таза, суусу тунук, эли ыйманга, адеп ахлакка бай Чоң Алай жергебизге куш келдиңиздер, урматтуу азиз меймандар. Мен негизинен ушул Чоң Алайдын кызымын, Кожоева Илдана Абдыразаковнамын. 35 жыл иштеген ардагер мугалиммин, азыр пенсиядамын. Менин айтайын дегеним, Кыргызстан ошол Чоң Алайдан башталат, урматтуу ажобуз. Туура. Пенсияда дагы жөн жата бергим келген жок, себеби биздин Чоң Алай району 6 ай кыш болот, баардык өсүмдүк өспөйт. Негизги элдин эл мал чарбачылыгы менен, анан дыйканчылык менен жашашат. Иш орундары аз, мектеп менен эле акимияттын мекемелер болбосо, калган элге иш орундар жок. Ошол үчүн мен мындай бир актуалдуу, комплексный проектим бар эле, муну 5 жылдан бери сизге жеткизе албай жүрөм. Баягында президенттикке койгонуңузда, ал айда жолугушууда мен Чоң Алайга майда барам дедиңиз. Мен ошондон бери сизди күтүп жүргөнмүн. Баары бир келдиңиз, сизге абдан чоң ыраазычылык, рахмат. Эми ушул проект боюнча айтып кетейин. Биздин Чоң Алайдын жаштары ушул картошка көтөрүп жатып, баардыгы эле белинен кеткен, бели оорушат. Эми ушул заманыбыз өзгөрүп атканда, заманбап иш орундарды курсак деген жакшы ой, изги тилегим бар. Бул проектти мен Алтын Мазар тоосуна туристтик база ачканмын 17-жылы, отчеттору берилип, налогун төлөп жүрөм. Ошол Алтын Мазар тоосунан келген Алтын Дара суусуга малый проект. Эжеке, кыскараак айтыңыз, баш келбей. Кыска айтканда, жеткиликтүү болбой жатат. Тыюу салбай туруп тургула, бир мүнөт нары бери чечилбейт эч нерсе. Ошол. Ошо. Мал эгеси салганга жардам сурап атасызбы? Мал эгеси салганга. Бул проектини мен грантка жазганмын, бирок бийлик тараптан такыр колдоо боло элек. Канча мегаваттык жери болот ошо мал эгеси? 2 мегабайттык. Анан эң негизгиси мындай, Садыр Нуркожоевич, ал жерге мал эгеси турсак, 32 километр Чоң Алай айыл өкмөтү менен Кашка Суу айыл өкмөтүндө 9000 гектар жер суу ичет. 32 километр жерге канал курулат. Ошондо ошол менин осомо 100 гектар жерге плантация кылалы деген оюм бар. Карагат, Чоң Алайга башка өсүмдүк өспөйт, карагат, жанагы тикени жок чыркан агачты өстүрсөк, жанагы упаковочный цехтер курулса, эл иш менен камсыз болот деген жакшы тилегиме жардам бериңиз деп сураймын. Макул, муну биз изилдеп көрөлү. Экинчи маселе, менин атам ошол Чоң Алайдын ардагер аксакалы болгон, Чоң Алайдын кыш ташыны курган киши, мына МЧС, азыркы Кабык айылын курган. Ушул Чоң Алай районуну район кылыш үчүн Акаевка беш алты аксакал менен барып район кылып келген аксакал. Азыр ушул Кабык айылы 50 жыл болуптур. Кабыкта төрөлгөн бала 50гө кирди. Быйыл ушул Кабык айылынын 50 жылдык юбилейини мына өкмөт, аким отурат, өткөзүп берсе, ошол Кабык айылында суу проблемасын чечип берсе. Анан ошол жерде алтын завод бар Кайде, Кабыкта. Ушул алтындын пайдасын акимдер эле көрбөсө, карапайым эл көргөн жок и район да көргөн жок. Бул сөзүңүзгө мен кошулбайм, элге дароо эле айтып коеюн. Бул жерде мурда ошондой болушу мүмкүн эле 20-жылга чейин. 22, 21-жылдан баштап биз баардык алтын кендерди, көмүр, темир, жанагындай баалуу металлдарды, редкоземельный металл деп коебуз, баалуу металлдарды, критический металлдарды биз өкмөт көзөмөлгө алганбыз. Булар баягы руданы алып чыгып кетет, тияктан иштеп, переработка кылып, анан келип, кайра келип отчетун берет, налогун төлөйт. Ошондо рудада, мисалы, 6 грамм алтын болсо, булар баягы комиссияга жана лабораторияга тыйын берип коюп, 2 грамм бар, 3 грамм бар деп алып чыгып кетип жүрүшкөн. Азыр андай эмес. Азыр өкмөттүк лаборатория иштейт. 3 болсо 3, 6 болсо 6, 8 болсо 8 грамм түзүп кетет. Ошондон салык түшөт. Ал салык республикалык бюджетке түшүп атат. Мына бюджеттин, республикалык бюджеттин биздин толуп атканы, мына анын да салымы бар. Анын менен жолдор жасалып атат. Мына мектептерди сурап атасыңар, суу чыгарып бер деп атасыңар. Мына ушул иштин баары ошондон жасалып атат. А жергиликтүү акимдердин, губернаторлордун же айыл өкмөттүн тиешеси жок аяка. Республикалык деңгээлде көзөмөл бар ал жерде. Болду, жазып алдым мен. Муну эсепке алайын. Кабыл айында жакшы иш жасап бергибиз келет. Жакшы иш жасап беребиз. Рахмат. Төртүнчү микрофон. Салам алейкум, Садыр Нуркожоевич, куш келипсиз Чоң Алай районуна. Мен Идрисов Жеңишбек Шермаматович, Кара айылынан болом. Мен айтайын деген бир эле маселем бар, Садыр Нуркожоевич. Азыр өзүңүз да көрдүңүз, өзүңүз айтып өттүңүз. Бизде негизинен мал чарбасы менен дыйканчылык. Дыйканчылыгыбызда мына эми майдын этегинен баштап картошка эгебиз, 2-3 айда картошка, чөп жыйнайбыз. Основной негизи 12 ай мал мененбиз да биз. Биздеги проблемабыз эле, бизде район боюнча үч айыл өкмөттө үч бет айтыш бар, 15 ветсервис бар. Үч айыл өкмөттүн үч бет айтышы жетишпейт экен. Азыр көп болгондуктан ар түрдүү оорулар каттап, быйыл мына яшыл оорулары, өтө малда оорулар көп болуп кетип, эл өз башынча, ар ким өзүнчө дарылап туш келгенде, баалар бир жерде бир туруктуу эмес. Кайсы аптекага барсаң, ар жерде ар түрдүү баалар бар. Ошон үчүн биз сизден суранабыз, мына жалпы элдин атынан, ошо 15 бет айтыш бар экен өздөрүнчө эмгеккенге. Олар бир барбайт экен айтсаң десең же контролго албайт экен. Ушуларды бир мамлекеттик бюджеттен каржылап, эңбек акы алып берсеңиз, алынса, биз чоң деген. Түшүнүктүү. Бул боюнча өкмөттө сөз болгон. Мына министр, айтып бериңизчи, ветеринарларды кандай кылып атабыз, кантип көбөйтүп атабыз, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу чогулуучулар, негизи бул маселе бар. Бир эле Чоң Алайда эмес, жалпы Кыргызстан боюнча ветеринарлар жетишсиз. Ошол жеке ветеринарларды мамлекеттик алуу, мамлекетке алуу боюнча азыр долбоор иштеп чыгып атабыз. Жакын арада мамлекеттик кызматкер катары иштеп, кызмат көрсөтө баштайт. Ошондо бүт жерлерде маселелер чечилет буюрса. Кийинки. Рахмат, биринчи микрофон. Саламатсыздарбы, куш келипсиз, урматтуу президент. Мен кайрылуумдун себеби, мен Кашкар Суу айылынын тургуну Карыбекова Ферузамын. Менин жанымда турган кыз бул кайнатамдын экинчи аялынын кызы. Кызым ага келгениге бир жыл болду, бирок кызы ушул жашка, 9 жашка чыкканга чейин эмеси жок, күбөлүгү жок. Кайнатам менен бунун апасы нургапчы болгон, Кыргызстанга келген, бирок эч жерге учетко турган эмес. Кайнатамдын документи болгон эмес, экөөнүн ортосунда ЗАГС болбогондуктан, аялымдын ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендиктен, аялым үйдө төрөгөн экен. Бизге 2025-жылдын апрелдин 19унда алып келип берди кызды. Ал учурда кайнатам дүйнөдөн өткөн болчу. 2 айдан кийин апасы да өтүп кетти дагы, ушул күнгө чейин кыз күбөлүк ала албайт азыр. Канча жашта бердиңиз? Кыз 2017-жылкы. 2017 болгондо 9га чыкты. Ооба, 9га чыкты. Так, сизге тапшырма жазасыз. Азыр бир жуманын ичинде метрикасын бергиле, как этнический. Мыйзам бар, кайрылма мыйзамы бар. Этникалык кыргыздар дүйнө жүзүнөн Кыргызстанга келет. Келгенде көк паспорт алат, этникалык кыргыз деген, баягы кайрылман кыргыз деген. Бир жыл, бир жылдан кийин анан паспорт беребиз, туурабы, мыйзам боюнча. Бул кызды дагы ошо тиги багып алган эжеси аркылуу тактап туруп, как мындай кайрылман кыз катары кылып туруп, метриканы бергиле, анан кийин паспорт бересиң. Жаш жеткенде паспорт беребиз, түшүнүктүү э? Документтерин толук. Рахмат. Бир жагы, Кыргызстанда паспорту жок жаран болбош керек, түшүндүңүздөр э? Биз муну 2021-жылы келгенимде эле Сары Моголдо жашагандардын баардыгына паспорт берип кеткен болчумун, ID карт берип кеткенбиз да. Мына бирөө бар экен да, дагы берилбей калган, бергиле. Рахмат, экинчи микрофон. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Мен Кашкар Суу айыл өкмөтүнө караштуу Каракабак айылынын тургунумун, атым Мурзакан Файзылда. Биздин Каракабак айылы эң алгачкы уюштурулган айыл. 1936-жылы. Климаттык шарты оор, деңиз деңгээлинен 2900 метр бийикте жайгашкан. Бизде арпа, буудай, картошка өнбөйт, бышпайт бизде. Ошол жердеги айылдын жашоочулары мал чарбачылыгы менен жашап, күн кечирүүдө. Биздин айыл алгачкы уюштурганда ошол жерден алай тукумда жүндүү порода чыккан, Ильяс Мампуктуш Ботбаевдин эмесинен. Одан кийинки жылы Батыралы Сыдыков ошол жерде опыт жүргүзүп, биздин айыл ушул райондон кийинки уюштурулган айылда эң түпкүлүктүү айылдардын бири. Азыркы 2 жылда биздин айылда өтө кооптуу болуп, эл мындай стресске түшүп калды. Кыргыз көмүр ишканасы 2 жылдан бери келип туруп, 1610 гектар жерге айылда элдин үлүшү жайгашкан жерден чагылдоо иштерин жүргүзүп, көмүр казып атат. Эл буга каарманчы каршы. Биздин ошондой айылга өтө жакын жайгашкандыктан, экология чоң таасирин тийгизет. Айылдын элинин жашоосуна да, турмуш тиричилигине оорчулук болуп атат. Ушулардын лицензиясын алып берүүңүздү биз сизден суранып кетебиз. Батыралы Сыдыков губернатор болуп келгенде биздин Каракабак айылына мектепти айтпа дегенде айтууга туура келип калды. Мектеп салып берген. Азыр мектебибиз авариялык учурда турат. Үстүнө чыксаң, шак салып койгон. Баягы үстүнө келген тактаны ошол убактагы чоңдор бүт алып кеткен да, үстүнө шак салып, астына фанерлеп койгон, туруп куюлуп турат. Мына районубуз, биздин райондо 17, 18 айыл болгон болсо, баардык айылдарда спорт залдар жетиштүү. Биздин айылда спорт зал жок. Бир элдин ашар жолу менен бүтүргөн бир маданият үйүбүз бар эле. Муну дагы Абыкеев аким болуп келгенден кийин буздуруп, башка куруп берем деп, ошол жери курулбай эле калып кетти маданият үйүбүз. Күн кечкирди, айылдын балдары башка кыштактарга кетет топ ойногону. Олар баргандан кийин 12, 1ден кийин очередь тиет экен, таңга маал келет топ ойноп. Биздин айыл Топ ойногону боюнча азыр акыркы сурооңузду айтып коеюн, анан андан кийин жооп бересиң сен. Ар бир айылга Кыргызстан боюнча жана кичи футбол аянтчасын салып келатабыз. Жарыгы менен, түнкү жарыгы менен, кечинде мал тейлеп келгенден кийин анан барып туруп ойногудай кылып шарт түзүп келатабыз. Азыр Баткенде келатат, Баткенде бир 15 айылда башталды, север жакты бүттүк. Көл, Чүй, Талас, Нарын. А Нарында бүтө элек, Нарын менен Талас. Анан ушул Чоң Алайдан тетиги акыркы айылдан башталат. Азыр эле ошо жерден дагы айттым жана чек арачыларга да өзүнчө кылып салып бергиле деп, Карамак чек ара заставасына деп. Сиздердин айылга дагы жетет ал. Андай проблема болбойт. Өзүңүздөр башка айылга барбай, өзүңүздөрдүн айылыңарда кечкисин малды тейлеп койгондон кийин светин күйгүзүп алып. Ойной берет. Ар бир айылга жеткизебиз. Кыргызстанда бир дагы айыл калбайт кичи футболдук аянтчасы жок жанагы. Так, берки маселеси боюнча Нурдан айтып коеюн. Мектеп боюнча эмдиги жылкыга титул карап атабыз, эмдиги жылы курулуш иштерин баштайбыз. 2 жылдан бери күйүн курулат деген маселе көтөрүлдү го. Жок. Митингге да өткөн. 2 жылдан бери курулбай келип атат. Негизи проектини биз дайындап койгонбуз, проектиси бар. Азыркы учурда акча каражатка байланыштуу эмдиги жылы курулуш иштерин баштайбыз. Жок. Экология. Жаратылыш ресурстар, экология жана техникалык көзөмөл кызматынын министринин орун басары. Кара Балак айылы боюнча, месторождение боюнча бул Кыргыз көмүр ачык акционерлик коомуна берилген 1610 гектар болчу. Андан кийин ал 167 гектар кыскартылган, 1410 гектар калган. Бул геологиялык чалымдоо кызматына берилген. Бүгүнкү күндө баардык документтери алынган болчу. Ошол бойдон анан жергиликтүү калктын уруксаты жок, ошол боюнча азыр иштелбей турат. Туризм тармагын өнүктүрүү боюнча биздин Чоң Алайда көзгө басар Лелик чокусу бар. Дүйнөдөн келген альпинисттер ошол жерге келет. Альпинисттер келет, анан туристтер келет. Бул жерде 9-10 фирма жайгашкан. Баардыгы сайда, таштак жерде жайгашып отурат. Мындан тышкары, союздун убагында Бобровдун устунда курулган союздун лагери бар. Бул лагерь 91 гектар жерди ээлеп турат. Жайыттын эсебинде. Буну Бекболот Кошоев ошол убакта менчиктештирип алып, азыркыга чейин ушул биздин мамлекет Жооп берип коеюн, болду сразу эле. Бул боюнча эки жерге азыр эле жогору жакта кеңешим өткөрдүк. Бирөөсү ушул 91 гектар жер боюнча кайра кайтарылып, анан өкмөттүн балансына өтүп, районго берилет. Бул жерге 40 миллион сом сурадыңар, 40 миллион сом сурашты. Жанагындай афреймдерди коюп, гостиница салып, анан альпинисттерди ошол жерге жаткызуу, тосуу боюнча туристтерди. Экинчи жер кайсысында, кайсы районда? Кашка Суу айылындагы муниципалдык мейманкана туристтер үчүн. Жок, жана экинчиси тиги 50 миллион сураганыңар. Мейманкана. Кашка Суу айылы. Кашка Суу айылында бул. Кашка Суу айылында дагы бир жер бар экен. Канча гектар дедиңер эле? 91 гектар жер жана соттун чечими боюнча. Экинчисичи, экинчи жер. Мейманкана боюнча ал 6 сотук Кашка Суу айылында жер бөлүп берген мейманкана үчүн. 6 сотук жер, анан берки ошо 91 сотук гектар 91 боюнча. гектар боюнча. Бул кыскасы, эки жерге мен бирөөнө 40 миллион, бирөөнө 50 миллион эртең бүрсү күнү бере турган болдум. Курулуштар башталат. Быйыл күзгө чейин бүтөсүңөрбү же 2 жыл бүтөсүңөрбү, аны көрөсүңөр. Аким мага кат жазып бара турган болду. Мен эртең бүрсү күнү эле барып бөлүп берем 90 миллионду. 40 миллион бир жерге, 50 миллион экинчи жерге. Жок.